Салам алейкум, достор! 3-март, жума намаз башталайын деп калды да. Тротуар, спутник да. Келе атабыз, эми бир деңгээли төмөн адам машинасын так тикесинен коюп, тротуар тосуп коюптур да. Гос номери 04 155 АКЖ экен. Урматтуу мусулман бир туугандар, силердин окуган намазыңардын айынан башка бирөөлөргө зыян тийбеш керек да. Мындай кичине деңгээлди көтөрсөңөр, кичине китеп окуп, жолдо, баняда, дааратканада жана башка жерде намаз окуганга тыюу салынат дейт. Жолду тосуп намазга кирип, бул кандай аң сезимдин пастыгы? Мындай кичине деңгээлди көтөргүлөчү, кыргызстандыктар, мындай мал болбой.